Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио кагармандар. Биз кезектеги онлайн брифингди Ош облустук комендатурасынын маалымат борборунан баштайбыз. Биздин түз эфирде сиздер Элтер мамлекеттик теле радио компаниясы, коомдук биринчи канал, Ала Тоо 24, Пирамида, Ош ТВ, Ынтымак ТВ жана облустук телеканалдардан, ошондой эле биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкал ФМ, Эл ФМ радиолорунан жана Элтер маалымат Ютуб каналынан, Фейсбуктагы МТРК Элтер баракчабыздан көрүп уга аласыздар. Алгач мен бүгүнкү күнгө карата кыскача маалымат берип кетейин. 21 ноябрдан 21 апрелден 22 апрелге караган күнү Ош облусунда жалпы 7 мыйзам бузуу катталган. Алардын баарында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, бузуулар кодексине протокол түзүлүп, 6 жаранга атайын эскертүүлөр берилген, ичип алып автоуна кармалгандар болгон жок. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кагармандар, бүгүн биздин суроолорубузга, ошондой эле жалпы Ош шаарындагы жасалып жаткан иш аракеттер боюнча Ош шаарынын мэри Сарбашев Талабек Насырбекович маалымат берет. Урматтуу Талабек Насырбекович, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле жалпы Ош шаарындагы жалпы абал, кырдаал, шаар элинин жашоосу кандай өтүп жатат, ошого токтоло кетсеңиз. Рахмат. Бүгүнкү күндө Ош шаарында абал туруктуу. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, шаардык мэрия ушул шаардагы жарандар менен күнүнкү ушу байланыштарды күчөтүп, жер жерлерде атайын мобилдүү группалар, маптар аркылуу иштер жүрүп атат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Ош шаарында бүгүндө азык түлүктү мындай коптоно турган негиз жок, бардыгы жетиштүү. Азык түлүк саткан дүкөндөр, кичи базарларды бардыгы иштеп атат. Кампада азык түлүктөрдүн запасы жетиштүү. Мына бүгүнкү күндө 27700 үй бүлөгө биз ушул келген жардамдарды, мамлекет тарабынан берилип аткан жардамдарды, эл аралык уюмдардан, ишкерлерден келген жардамдарды баардыгын атайын база түзгөнбүз. Ошол келген тизмелердин негизинде атайын комиссия тактап берип атат. Ошол тизменин негизинде биз азык түлүктөрдү берип атабыз. Мен мүмкүнчүлүктү пайдаланып, мына ушу бүгүнкү кырдаалды, абалды шаардыктар туура түшүнүү менен кабыл алып, ар бир жараан өзүн карантинге алып, ушул тартипти жакшы сактап берип атышат, мен ыраазычылык билдирем. Рахмат. Азыр өзүңүз айтып кеттиңиз, мына мамлекет тарабынан, мэрия тарабынан, демирчилөр тарабынан ар кандай гуманитардык жардамдар тынымсыз көрсөтүлүп жаткандыгынчы, шаарда акыркы учурда ушул азык түлүккө муктаж болгондордун саны өстү. Эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына Ош шаарында ички миграция аябай көптү. Статистика боюнча мына 312 000 калк жашаса, бүгүнкү күндө биз мындай тактап атабыз, 600 000 ашык үй бүлө жашайт экен да, шаардын ичинде адам жашайт. Айрыкча мына көп кабаттуу үйлөрдө жашаган, күнүмдүк оокаттарын кылган, күнүмдүк тиричилигин жасаган, баягы мойкада иштеп, же болбосо бир базарларда, стройкаларда иштеген жарандарыбыз аябай көп экен. Мына күндөн күнгө жардам сураган адамдардын саны көбөйүп атат. Биз атайын горячий линия бар шаардык мэрияда. Андан сырткары ар бир ушул маптарда дагы горячий линиялар иштелип атат. Ошолорго түшкөн күнүмдүк мындай жардам сурагандарга биз тез реакция жасап, ошол берилген жардамдарды жеткиздирип берип атабыз да. Рахмат. Өзгөчө абалда жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө жергиликтүү бийликтин албетте салымы чоң. Бул жаатта сиздер тараптан кандай аракеттер көрүлүүдө? Бүгүн укук коргоо кызматтарынын кызматы менен биргеликте, айрыкча шаардык милицияга биз ыраазычылык айтышыбыз керек. Мына түнү күнү деле элибиздин коопсуздугу үчүн иштеп атышат. Ошону менен бирге эле биз атайын мактарда дагы мына колонкаларды коюп, ушул машиналар менен маптын кызматкерлери жер жерлерде ар бир көчөгө кирип, ушул карантинди сактоо боюнча, үйдөн чыкпоо боюнча мына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Бул түшүндүрүү иштерин биз мындан ары дагы күчөтүп, ушул акыркы контакт тапмайынча бул иштерди биз уланта беребиз.
Rahmat. Дагы бир суроо келген WhatsApp'tan. Ош шаарынын Хыбкакычы районунун Салиева 20 үйүндө көпчүлүк квартиранттар жашайт. Бул жерде карантиндин тартибин эч ким сактабай жатат. Элдин баары маскасыз эле көчөгө чыгып, топтолушуп, тамеки чегип, сүйлөшүп, ичип отурушат. Айрыкча биздин домдо үйдө ушундай көрүнүш көп дейт. Ушул нерсеге көз салып койсоңуздар, тартип керек болуп турат бизге дейт. Сөзсүз көзөмөл кылабыз. Биз азыр адрести жазып алайлы. Эми негизгиси эле бир эле ошол көп кабаттуу үйдө эмес, шаардын акыркы бир эки күндөн бери күн ысып, элибиздин мындай көпчүлүк бөлүктөрү мындай күндүзү балдарын эрчитип көчөгө чыгып коюп атышат. Бул боюнча бирок биз түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, катуу көзөмөлгө алабыз. Андан сырткары мына маскалар жок деп атат. Эгер жетишпесе бизде маскалар мына жетиштүү. Бүгүнкү демирчилер тарабынан да көп маскалар келип атат. Мамлекет тарабынан да келген жардамдан шаардык мэрияга келип атат. Биз маттар аркылуу күнүнө маскалар таркатып атабыз. Биз ошол мен көзөмөлгө алайын. Эми туура түшүнөбүз. Ошол ХБК'да жашаган, Салиева көчөсүндө жашаган көпчүлүгү баягы общитада жашаган жарандарыбыз, аларга биз сөз жардам беришибиз керек. Рахмат анан, шаардын көпчүлүк аймактарында бизде дезинфекция иштери болгон жок, бир жолу эле келип кетти, ошол бойдон келе элек деген көптөгөн сураныштар болуп жатат. Ушул дезинфекциялоо жагы кандай болуп жатат шаарда? Мына бүгүн өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан бизге ошол хлорлор берилип, шаардын өзгөчө кырдаалдар кызматкерлери, МЧСнин кызматкерлери мына жарандардын көп жүргөн жерлерди, көчөлөрдү, борбордук базарды мына бизде тешик таш деп коет, ошол жерлерди түнү күнү жасап атышат да. Андан сырткары мына көп ишкерлер дагы жардам беришип, көп кабаттуу үйлөрдү дагы дезинфекция иштерин мына бир сериядан, эки сериядан жасап атышат. Эгер кайсы үйлөргө барбаса бизге маалымат берсеңиздер, биз тез аранын ичинде жасатып беребиз. Бирок биз дезинфекция иштерин дагы муну күчөтүшүбүз керек. Бул такай биздин көзөмөлдө болуп жасайбыз. Негизгиси бизде каражаттар бар, мамлекет тарабынан берилген. Ошону иштеткенге аракет кылып атабыз. Рахмат. Азаттык радиосунан Дастан Үмүтбай уулу суроо узатып жатат. Кыргызстандын экономикасы акыркы 15 жылдан бери алгач эле 4% төмөндөшү күтүлүп жатат. Буга карата Ош шаарында кандай аракеттер көрүлүп жатат? Шаардын бюджети кайрадан каралабы? Каралса кандай өзгөрүүлөр кирет? Кайсы долбоорлордон баш тартылат? Ошондой эле күтүлүп жаткан кризистин соккусун жеңилдетүү үчүн Ош шаарында кандай чечимдер кабыл алынды же кабыл алынат дейт. Туура суроо болуп атат. Эми бул биздин эле Кыргызстан эмес, бул бүгүнкү күндө бүт дүйнө жүзүндө болуп аткан, ойлоно турган маселе болуп атат. Мына өкмөтүбүздүн тапшырмасы менен биз атайын антикризисный программа иштеп чыктык. Биз да бүгүнкү күндө Ош шаарында дагы мына 28062 жеке субъектилер боло турган болсо, бүгүн ошонун 27000ден ашык ишкана, мындайча айтканда 72000 мындай жумуштар кыскартылды да. Күнүмдүк мындай салык төлөөчүлөр дагы бүгүнкү күндө мына өзүңүздөр күбө болуп аткандай иштебей атат. Мына жергиликтүү бюджеттин киреше бөлүгүнө дагы бүгүнкү күндө пландын март айынын аткарылышы 66.6% аткарылды. Мындайча айтканда 139 миллион сом план берилсе, бүгүнкү күндө ошо бюджетке март айына дагы 39 миллион сом түшпөй калып атат. Бирок биз ушул антикриздик программа иштеп чыгып, ошонун негизинде бүгүнкү күндө салык кызматкерлерине тапшырмаларды берип, биздин экономиядел бул боюнча атайын иштерди алып барып атабыз. Ушул бөлүнгөн каражаттарды сарамжалдуу пайдаланып, кийин дагы ушул бюджеттин киреше бөлүгүнө ушул бюджетти толуктоо боюнча иштерди алып барабыз. Эң негизгиси ушул мына шаардык кеңештин бюджеттин комитетинин төрагасы менен да мен сүйлөштүм. Жакын арада ушул бюджетти сарамжалдуу пайдалануу боюнча атайын бюджетке биз өзгөртүү киргизебиз. Рахмат. Жергиликтүү ишкерлерди колдоо кандай жүрүп жатат деп кошумча эле ушул суроо улап жатат да. Эми бул боюнча дагы биз антикриз программага да киргизгенбиз. Эми кырдаалга, абалга жараша бүгүнкү күндө көп башында айткандай ишканалар токтоп турат. Бирок мына Кудай буйруса биз акыркы ушул оорунун акыркы контакттуу адамды таппайынча буну биз ушул абалды туура түшүнүү менен ишти алып барышыбыз керек. Бирок биз бүгүнкү күндө ушул талдап ишкерлерге туура түшүндүрүү иштерин жүргүзүп
ушу карантинди туура сактап, кээ бир ишканалар мына өнөр жай багытындагы ишканаларга уруксаттарды берип атабыз, бирок баягы медицина кызматкерлери койгон талаптарды туура түшүнүү менен аткарып, ушу кээ бир ишканаларга уруксаттарды берип атабыз. Мындан кийин да Кудай бирөсө ушул илдеттен айрылгандан кийин биз ишкерлерге колдоолорду көрсөтөбүз. Мамлекет тарабынан да Кудай бирөсө ушул буларга жардамдар болот деп атат. Кредит алганга же болбосо ушул салыктарына салык жатына да мыйзам чегинде аларга мындай жардамдарды кылабыз бирөсө. Рахмат, негизи бүгүнкү күндө Ош шаарынын аймагында азык-түлүк коопсуздугуна болгон муктаждык кандай, баалар кандай болуп жатат, негизи дүкөндөр ун, май, макарон азыктары жетиштүүбү? Мен башында айтпадымбы, бүгүн кооптоно турган негиз жок, азык-түлүктүн запасы жетиштүү. Атайын дан азык ишканалары менен биз сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Бүгүнкү күндө мына буга чейин тулпар дан азык ишканасы иштеп, ушул туруктуу бааны сактап берди. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол ишкананын жетекчилерине, жамаатына чоң ыраазычылык билдирем. Мына 1350 сомдон баасын сатып беришти. Акыркы ошол кампада калган буудай унуна чейин. Бирок баягы доллардын көтөрүлгөнүнө байланыштуу кийин 100 сомго бааны көтөрүштү, макуллашып туруп 1450 сомдон сатылып атышат. Бирок бунун тилекке каршы мен азыр ушул дан азык ишканасынын жетекчиси менен сүйлөштүм. Буудай жолдо келатат экен. Бир буюрса дагы жакын арада ушул ишкананы иштете баштадык. Андан сырткары мына бизде дагы Мариям унун да чыгара башташты. Ал жерде дагы бир 300 тоннадан ашык буудай келип, бүгүнкү күндө унду алар саттырып атат. Эң негизгиси бизде кампада ундун запастары жетиштүү, магазиндерде бар. Бул боюнча биз мындай кооптоно турган негиз жок, проблема болбойт. Рахмат. ТМЖ телеканалынын журналисттери социалдык баракчабыз аркылуу суроотуп узатып жатат, мен окуп кетейин. Буга чейин шаарда коронавирус жуктуруп алган дарыгерлер Черемушкадагы обсервацияда алгач талаптар сакталбагандыктан ошол жерде жуктурдук, мэрдин буйругуна карабай ал жер даяр эмес болчу деп айтып чыгышты. Обсервациядагылар даярдоо кимдин жоопкерчилигинде болчу? Медиктердин жуктуруп алышына жоопкерчиликтүү бийлик, жергиликтүү бийликтин канчалык жоопкерчилиги каралган дейт. Эми бул боюнча ушул Кытай мамлекетинде Ухан шаарында ошо коронавирус илдети чыккандан баштап бүт дүйнө жүзү боюнча ошол илдеттин алдын алуу боюнча бир топ иштерди жүргүзүштү. Анын ичинде биздин Кыргызстанда дагы мына мамлекет башчыбыз Сооронбай Жээнбековдун өзү башында туруп бир топ жолу ушул жыйындарды өткөзүп тапшырмалар берилип, анын ичинде биздин Ош шаарында дагы мына атайын координациялык кеңешмеде коллегада карап медицина кызматкерлери менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп сүйлөшүүлөр болгон. Врачтарды атайын окутуулар болгон онлайн аркылуу. Врачтарга болгон жардамдар мэрия тарабынан дагы бир жолку кийиле турган баягы защитный кийимдерди дагы биз алып бергенбиз. Врачтар үчүн биз атайын ушул булардын да коопсуздугуна көңүл буруп коомдук автобустарга түшпөсүн деп атайын автобустарды бөлүп бергенбиз болгон, жардамдарды кылдык. Эми бул комиссия иштеп чыкты. Бул ушу обсервацияга келген жаткан адамдарды баягы регистрация кылып алып ошол жерден жуктурган деген тыянак чыгып атат. Буну дагы толук комиссия иштеп чыкса анан айтабыз. Негизгиси биз укук коргоо органдары мына териштирип атат, баасын берет. Эгер кимде күнөө боло турган болсо бардыгы мындай жооп берүүгө даяр. Рахмат. НТС телеканалы Нурзада Садыкбекова дейт. Саламатсызбы Талабек Насырбекович? Ош шаарында батирде жашаган жарандарды акы төлөөсүн талап кылып жаткан жарандар барбы? Ошондой эле соода орундарды ижарага алгандар боюнча ушундай маселе барбы? Акы төлөгүлө деп талап кылгандар боюнча кандай түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат дейт. Эми бул боюнча мына биринчи суроо болуп атат бизге. Биз эми тактап көрөлү, булар ошол үйдүн ээлери менен кандай келишим негизинде келип жашап атышат да.
Анан эми бизге бүгүнкү күндөгү биздин жасай турган ишибиз ошол убактылуу батирде жашаган шаардык же башка жактан келген райондордон келген ушулар тизмесине карабастан биз жардамдарды берип атабыз. Анан эми бул нерсе ар бир адамдын ошол үй ээлеринин өзүнүн мындай ички дүйнөсүндө болсо керек. Мен ойлойм ушундай мезгилдерде ал убактылуу квартирада жашаган адамдар жыргагандан жашап айтса керек, ушул шаарга күнүмдүк оокатын жасайын, бала чака багайын деп келген жарандарыбыз болсо керек. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ушул үйдүн ээлерине кайрылат элем. Мына эмне деген жакшы адамдарды көрүп атабыз ушул кырдаалда, ушул абалда. Канча деген адамдар элге соопчулук иштерди жасап атышат. Бизге айтып дагы жасап айтат, айтпай дагы канча деген мына Алланын ыраазылыгы үчүн иштерди жасап атышат. Мен кайрылат элем, ушундай мезгилде ошол жарандарга жардам бериңиздер. Эгер өтө жардамга муктаж ошондой же болбосо үй ээлери макул болбой талап кылып аткан болсо бизге кайрылсын. Бардыгына болбосо дагы мүмкүнчүлүккө жараша биз кыйналган семьяларга комиссиянын негизинде жардамдарды берели. Рахмат чоң. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып баратат, андыктан сизге жыйынтыктоочу кайрылуу сөздү берейин, андан кийин биз эфирибизди жыйынтыктайбыз. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу Ош шаарынын жашоочулары, ушуга чейин биз койгон талаптарды туура түшүнүү менен тартипти сактап бердиңиздер. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы акыркы контакттын адамды тапмайынча, акыркы оорулуу адамды тапмайынча туура түшүнүү менен кабыл алып, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар үчүн, үй бүлөңүздөрдүн ден соолугу, бала чакаңыздардын ден соолугуңуздар үчүн бүгүнкү күндө дагы мына укук коргоо органдары, жергиликтүү бийлик, мына мамлекет башчыбыз баш болуп ушул күнү түнү аракет кылып иштеп атабыз. Ушул койгон талаптарды туура түшүнүү менен кабыл алып, дагы бүгүнкү күндө дагы ушул тартипти сактап үйдөн чыкпай отуруп берсеңиздер, биз сиздер үчүн мына иштеп атабыз. Мындан ары дагы иштеп ушул илдетти толук айырмайынча үйдө отуруп бериңиздер. Биз эч качан эстен чыгарбашыбыз керек. Ушул коронавирус илдети оорусу бир адамдан, мына Кытайда бир адамдан таркаган эсибизден чыгарбашыбыз керек да. Ошон үчүн азыр дагы жакшы, өтө жакшы дегенден алыспыз. Мына күндө бирден экиден онго чейин адамдарыбыз мына ушул оору менен ооруган аныкталып атат. Контакттардын саны көбөйүп атат. Биз ушул атайын мобильный группа медицина кызматкерлери менен биргеликте мына түнү күнү ушулардын анализдерин алып, ушуларды карантинге алып иштеп атабыз да. Мына сиздерге биздин жардам дайыма болот. Мына президентибиздин жардамы менен, өкмөтүбүздүн жардамы менен шаарга көптөгөн мына жардамдар келип атат. Ушуларды биз үйлөрүңүздөргө чейин жардамга муктаж болгон үй бүлөлөргө эгер ушу тизмелерди берсеңиздер, же болбосо бизге атайын горячий линия бар 553-84 номерине же болбосо 166 түз номерибизге чалсаңыздар биз бардык жардамдарды алып барып беребиз. Дезинфекция иштерин да жасайбыз. Сиздерден бир эле сураныч ушул биз койгон талаптарды туура түшүнүү менен кабыл алып үйдөн чыкпай отуруп берсеңиздер, мен ойлойм аз кыска убакыттын ичинде ушул илдеттен айрылабыз деп. Рахмат чоң. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио агармандар, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна жетти. Ал эми сиздер биздин түз эфирди Элтер мамлекеттик теле радио компаниясы, коомдук биринчи канал, Ала Тоо 24, Пирамида, Ош ТВ, Ынтымак ТВ жана облустук телеканалдардан, ошондой эле биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкел FM, Эл FM радиолорунан жана Элтер маалымат YouTube каналынан, Facebookтагы МТРК Элтер баракчабыздан көрүп угуп бара алдыңыздар. Бүгүн сиздер тараптан берилген суроолорго жалпы эле Ош шаарындагы абал, азык түлүк коопсуздугу боюнча маалыматты Ош шаарынын мэри Сарбаш Талабек Насырбекович берди. Ал эми мен сиздер менен коштошом, кайрадан амандашканча саламатта туруңуздар.